Алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, сатууга карабайыр өстүрүм чыгат. 3 жаштагы бышты. Тору кашка түстөгү, азыр атты көрсөтүп беребиз. Жаныбар. Үйрөтүлгөн, баардык тарбияларын келтириптир. Кабак башы өтө жакшы экен, туугандар, аттын. Жаныбар. Мына. Бутак базыгы да аябай сонун экен, туугандар. Баазы дагы жөндүү болот деп атат азыр ээзи. Кайта бериң. Суратта берем баазын канча болорун. Бою, туугандар, 150 сантиметр экен. 3 жашка толгон жылкы. Ден соолугу, ичип жеши, баардыгына буюрса жок экен. Кабактары, өзүн алып жүрүшү жакшы экен. Өмүшке, быштынын баасы канча? 120 000 сом. Кеми барбы? Кичине кем бар. Кичине кеми бар экен, туугандар. Мына, 120 миңге жөндү коюлду баасы. Срочный баа, туугандар. Карабайыр мингени тоого, ишке үйрөтүп менем дегендер болсо, мына көрөсүңөр, туугандар. Буттарын да көрсөтүп коеюн. Буттары таза. Жаңы така кабылды. Жаңы такага коюптур. Такага дагы кабак башы сонун экен. Адрес Аксыда, туугандар. Ат кимге жаккан болсо, номерлерди калтырабыз астына, байланышка чыга бересиңер.